Кандайсыздар, тынчсыздарбы? Бүгүнкү интервьюбузда как раз кар жаап, сонун погода болуп атат, прямой эфир башталып атат. Келиң. Бул Венера эже, уже старший директор. Кандайсыз, Венера эже? Жакшы, өзүңөр кандайсыңар? Башталдыбы уже? Ооба. Кыздарга айтып койгула, кошула берсин. Азыр муну сохранить этип туруп, YouTube каналга дагы киргизебиз. Кыздар, салам, кыздар, кутмандуу күн, кандайсыздар? Бизде уже Венера эже старший директор. Бир ок менен эки коёнду атабыз бүгүн. Кел, Умида эже. Умида, ке. Салам, кыздар, салам баардыгыңыздарга. Жылдыз, салам. Assalomu alaykum, qizlar, hammaga xayrli kun. Tuzukmisizlar? Ishlar bo'lyaptimi? Бул жерде бул Умида эже, Якубова Умида эже, бир каталогдо 1900 баллдан уже 5000 баллга секирип, директор статусун ачты. Салам, кандайсыңар, кыздар? Кыздарга айтып койсоңуздар, группаларга кирип, уже кире башташсын. Азыр бизде бир саат убакыт бар, бир сааттан кийин уже өчүп калат. Бул жакта дагы жолугушуу кылышыбыз керек. Бул немеге каттай, Инстаграмга сохранить этип туруп, немеге киргизебиз, Ютубка. Көрө албагандар ошол жактан кирет. Пока биз баштай берели. Демек, бул жумушка сиздер кантип келип калдыңыздар? Биоси компаниясы деги эле сиздерди эмне менен кызыктырды? Ошол тууралуу Венера эже, анан Умида эже экөөңүздөр жооп бере берсеңиздер. Керек эле. Азыр бизде бир аз суугураак экен, кыздар, ошон үчүн курткаларда отурабыз. Салам, кандайсыңар? Мен Биоси компаниясына канча ай болду, бир 3 ай болуп калды, 3 ай болуп калды. Бери эми кызыгып иштеп баштадыңыз. Ооба, эми кызыктым да. Баштан анча кызыкпай, бир жолу Фаберликке көнүп калган экенмин да. Анан Фаберликте уже бир жыл иштедим, результатка чыкпадым. Анан Биосиде кичине неме, чынара сүзүрөп сүзүрөп атып, 3 айдан кийин кичине кызыгуу пайда болду да менде. Анан менин артыман ушу Умида директор болуп чыкты. Умида эже. Qizlar, salom hammaga. Biasi kompaniyasiga, demak, kelishimiz judayam qiziq bo'ldi. Demak, odamda har xil vaziyat bo'ladi, har xil sharoit bo'ladi. Demak, sharoitdan kelib chiqib, demak, сетевой ni hammasida даже ishlab ko'rdik, сетевой ni tushundik, o'zimizga опыт to'pladik va mana shu to'plangan опыт larimiz asosida hozirgi kunda, xudo xohlasa, mana Biasidan, alhamdulillah, ийгиликтер жаратып атабыз. Бул башталышы. Башталышы, буюрса, бул башталышы. Али деле адамдар эшите электер, ал уга электер көп. Эми ошону биз таратабыз. Андан сары баардыгыңыздарга ийгилик. Демек, суроолоруңуздар болсо, сиздер дагы бул жактан бере берсеңиздер болот. Мындай караганча сиздерге жооп бере беребиз. Ага чейин мен жаңы новичоктор үчүн бир эки новичоктордун бере турган суроолор да. Сиз командага кантип адам чакырасыз, мен эч кимди каттай албай атам деп көпчүлүк ушундай суроо берет. Ошолорго эмне дейт элеңиз? Новичоклорго Кантип адам чакырасыз деги эле? Адамдар азыр сеттен тажадым, мен жазылгым келбейт, алдандым деп ушундай көп айтышат. Көтөрүлө алган жокмун, сеттен көңүлүм калды дегендер чыгат да. Сизге кандай, кантип эле бир каталогдо ошончо отрыв жасап, уже сизде ушунча термокружка жуттуңуз дең. Термокружкалардын рекорду да болчу Биоси компаниясы боюнча полностью. Мариям Тагаева менен. Мариям Тагаева менен. Ал бриллиант ачты, бул сразу директор статусун ачты. Экөөсү рекордда жети адам, жок, 14 адамдан каттап, уже жети кружка менен. Жети кружканы, термокружканы утуп алдыңыз да. Эми ошол боюнча бөлүшүп кетсеңиз аудитория менен. Кыздар, ishlayman degan odam, demak, ishonch bilan, maqsad bilan, o'zini oldiga maqsad qo'yib kelsagina, demak, hamma narsaga erishadi. Buning uchun eng birinchi navbatda o'zimizda ishonch bo'lishi kerak, harakat bo'lishi kerak. To'g'ri. Hammamizda oila bor, ro'zg'or bor, a bolalar bor, qayna qaynota degan narsa bor, Xizmatimiz kuyovimiz, bor, xizmatimiz bor. Ayolni xizmati o'zi. Кээ биркилер. Mamlakat ishida ham ishlashadi, lekin aynan uyda o'tirgan ayollar uchun, demak, hamma vazifani o'z o'rnida bajarishimiz kerak. Bu bizni eng birinchi qiladigan ishimiz. Lekin shu bilan birgalikda mana shu narsani uddaladik, oxiriga yetkazdik. Allohga shukur aytaman. Bunda eng birinchi navbatda, qizlar, harakat kerak. Bir ishni boshladinglarmi, uni oxiriga yetkazinglar. Buning uchun harakatni qachon qilish kerak? Vaqt belgilamaymiz, bizda круглосуточно. Кечиресиздер, звонок болуп калды. Demak, vaqtimiz chegaralanmagan. Qachonki vaqt topishingiz bilan, xohlasangiz ovqat qilasizmi, xohlasangiz kir yuvasizmi, qaysi vaqtda bo'lsa ham, demak, shug'ullanishimiz kerak. Новичок larni bizda aytamiz, demak, холодный контакт bor, onlayn orqali va offlayn orqali ishlaymiz. Buni ko'p darslarda ham aytganmiz. Demak, onlaynda ham, offlaynda ham ishni teng olib borish kerak. Qaysi qanday holatda bo'lishidan qat'iy nazar, albatta, siz, demak, Biosi haqida kimgadir aytishingiz kerak, kimgadir ko'rsatishingiz kerak. Demak, aytishdan to'xtamasligingiz kerakda. Ооба, мисалы үчүн, бир көйнөк алсаңыз деле, аны сөзсүз түрдө бирөөгө чалып мактангыңыз келет. Аял киши эч качан ичине сыр сактай албайт да, сөзсүз түрдө бирөөгө айткысы келип турат да. Ошого, кыздар, эч нерседен тартынбастан, уже полностью тааныштарыңыздарга айтышыңыздар керек да. Азыр мен телефонго жооп берип турайын. Сиз адамдарды кантип актив жасайсыз? Мен азыр акчам жок, заказ жаза албаймын, көрөйүнчү деген адамдар болот да. Бирок сиз сразу регистрация жасап, заказдарын чыгартырып, уже актив кылып койдуңуз. Ошолор боюнча айтып берсеңиз. Qizlar, hammaga yana bir salom, kirganlarga, yangi qo'shilganlar. Aktiv qilish, masalan, zakaz chiqartirish, umuman ball to'plash, bu birinchi vazifamiz. Hammamiz mana shu narsani birinchi yasashimiz kerak. Nimagaki, siz biron bir statusga chiqishingiz uchun, biron bir status ochishingiz uchun, demak, sizga ball kerak. Ball birinchi o'rinda turadi. Shuning uchun, qizlar, demak, siz hamma odamni komandangizga o'zingiz olib kirmaysiz, lekin sizni orqangizda liderlar bor, kuchli liderlar sizni komandangizga qo'shilgan. Ana shu liderlardan, demak, foydalanasiz. Qaysi ma'noda? Ana shu liderlar bilan o'zaro aloqaga kirishasiz. Demak, do'sti, singlisi olib kirishi mumkin, lekin umumiy bir ma'lumotga ega emas hali Setway haqida, Biosi haqida. Siz ana shu do'stini do'stiga chiqasiz yoki ejasini ejasiga chiqasiz. Umuman, связь ni judayam bir глубина ni uzaytirasiz. Aytaylik, masalan, men директорский ochishimda komandam yordami judayam katta. Hammasiga mana shu efirdan foydalanib rahmatlarimni aytmoqchiman, Alloh rozi bo'lsin. Meni eng bitta katta yutug'im shuki, onlaynni foydasi juda katta bo'ldi, chunki men uydan chiqmayman, uch bolam bilan yolg'iz kelinman. Ular bilan birgalikda, demak, mana shu Biosi kompaniyasidan o'zimni direktorlik statusini ochdim, alhamdulillah deyman. Albatta, nasib, kimdir qaysidir Setwayda ishlashi kerak va albatta qayerdadir o'zini o'rnini egallashi kerak. Demak, o'rnimiz Biosi kompaniyasiga, nasibimiz shu yerga qo'shilgan ekan, qadarimizga mana shu narsa yozilgan ekan. Judayam xursandman, Allohimga cheksiz shukrlar aytaman. Qizlar, yana sizlarga bir narsani aytib ketay. Demak, qo'shilgan odam to'xtab turishi kerak emasda. Menda shunaqa holat bo'lgan. Demak, men registratsiya o'zi aslida avgust oyida registratsiya bo'lganman. Ma'lum bir sabablarga ko'ra judayam og'ir kunlar boshimizdan o'tdi. Mana shunday holatda, demak, ishlay olmadim va Setwayga bir qulay bir sharoitda kirisha olmadim. Lekin dekabr, yanvar oyi ichlari umuman to'xtash bo'lmadi. Butun komandam bilan shu darajada qattiq ishladik va Haqiqiy bir yutuqqa erishdik, Allohga shukur. Komandamga kuchli liderlar keldi, dunyo bo'ylab desam ham bo'ladi. Xudo xohlasa, mana komandamizga endi Yevropa davlatlaridan ham liderlar qo'shilyapti, Rossiyadan, Rossiyani butun hududlaridan, Qozog'istondan, O'zbekistondan, Qirg'izistonni barcha oblastlaridan. Demak, onlaynni foydasi ko'p, qizlar. Onlaynda kuchli ishlanglar, чем offlayndan ko'ra. Demak, bitta odamga yo'liqasiz, ikkita odam bilan gaplashasiz, lekin onlaynda siz qanchalagan odamlar bilan ko'rishasiz, muloqot o'rnatasiz. Даже hali komandamda men ko'rmagan qizlar ashuncha, Xudo xohlasa. Мен дагы Умида эжени бүгүн көрүп атам, кыздар. Биз только телефон аркылуу эле сүйлөшүп, ушунчалык жакын болуп кеткенбиз, бирок. Ошо да. Интернет сонун, биздин ишибиз аябай жакшы да, кыздар. Үйдө отуруп, сонун настроенияда иштеп отура бересиздер. Анан мындай жолукканда вообще сонун ощущение болот экен. Биз дагы азыр сүйүнүп бири бирибизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Демек, суроолоруңуздар болсо, берсеңиздер болот. Салам, Бермет. Жооп бериппиз бул суроолорго. Эфирди сактап коемун, кыздар, Кудай буйруса, Инстаграмдан. Zulqiyadan salom. Meni eng kuchli liderim Ibragimova Sohibeji shu katalogda директорский ачат, буюрса. Кызыл Кыяга барат экенбиз да. Иншаллах. Кудай кааласа, ошол күнгө жеткирсин, аз калды. Сиз дагы 2900 баллдан 5000ге секирип атасыз Кызыл Кыядагы. Сахип эже молодец. Демек, кыздар, жумуш боло берет да. Сиз өзүңүздүн ичиңизден желание болсо, сөзсүз түрдө бир какой-то бир повод чыга берет, көтөрүлүшүңүзгө сизде өзү эле жолдор ачыла берет да. Мисалы, сиз дагы эч ким күткөн эмес да, 1900 баллдан 5000 баллга сразу секирип. Өзүбүз дагы ишенген эмеспиз, бирок аффирмациянын күчү менен болосуз. Мен болосуз дей бердим, бул мен директормун дей берди. Туура. Ошого жараша уже результат болуп, караң, сонун результаттар болду каталогдун аягында ыйлап. Чынара менен, ой, саат 3кө чейин күтүп отуруп, директорский ачкан күнү эң Баардыгыңыздарга насип болсун. Ыйлап жүрдүк, ошо кубанычтан ыйладык. Ооба, кубаныч, көз жаштары. Сиз өзүмө тарттыңыз да. Мен дагы ошол 2400 баллдан ошол 5900, почти 6000 балл менен директор статусун ачканмын. Ошодо. Башкы көч каяка кетсе, аяккы көч ошол жака кетет да. Кыздар, сиздерге дагы насип кылсын, а. Havas qilishimiz kerak, qizlar, haqiqatdan havas bilan. Bizda borku, masalan, birovga havas qilsang, ana shu narsaga yetasan. Dilingda qanaqa yaxshi narsa bo'lsa, Xudoyim ana shu narsaga yetkazadida. Va bizni miyamizda уже mana shu narsa shakllanib bo'lganda, nimaga qarab yursangiz, ana shu narsa amalga oshayotgandek bo'laveradi, u rostdan ham amalga oshadi. Buning uchun miyamizdagi negativ narsalarni chiqarib yuborishimiz kerak. Eplolmayman, qo'limdan kelmaydi, menda pul yo'q, hozir sharoitim to'g'ri kelmaydi, bolalarim kichkina. Yo'q, unaqa problemalar hammada bor. Ооба, актив болгондо акчам жок дейсиздер. Ошо. Бирок сөзсүз түрдө үйгө, бизге айтасыздар ошол нерсени, бирок бизди эмес, өзүңүздү алдаган болосуз да. Анткени ар бир адамда үйдө акча бар, ар бир адамда Биосиден албасаңыз дагы, чуркап барып магазинден сөзсүз түрдө мыло, моющий шампунь, самын сөзсүз түрдө аласыз. Внезапно баняга барып калсаңыз дагы, сөзсүз шампунь аласыз. Ошону эле алдын ала үйгө коюп койсоңуз, баары бир иштетесиз да. Ошол нерсени эле туура түшүндүрө алсак, уже сиздер актив жасоону жөн эле актив кылып аласыздар адамдардычы. Куттуктоолоруңуздарга рахмат. Рахмат баардыгыңыздарга, рахмат. Сиздерге да Кыздар. насип кылсын. Насип кылсын. Жакшы ниет кылсаңыздар, жакшы максат, чоң максат коюңуздар. Салам. Эч качан Акмарал, кыздарга айтып кой, кирсин. Кичине максат койбоңуздар. Мен ошондой жазганмын: мен бриллиант болом. Анан максат койгондо, Чынара сабак өткөндө, максаттарды бүт баардыгын жазгыла дегенде, ошондо максаттарым бүт, мен уже директорский ачканга чейин үч общий тетрадь толтурдум. Ой, молодец. Полностью анын ичинде максаттарым бар, адамдар бар. Заказдар бар. Полный заказдар бар и веткаларды чийүүлөрү бар, баардыгы бар да. Кимдин Анын аркасынан ичинде. ким кетип атат, Ошо. Телефон номерлери, Эсептеп, молодец. күнү түнү эсептеп, мынча адам мынча балл болот, мынчасы уже актив, мынчасы эми резервде, мынчасы турат, баардыгын. Өзү негизи отчет менен иш Ошондой кылышыбыз кылыш керек. керек экен да, кыздар. Ооба, ушуну мен Чынарадан үйрөндүм, силер дагы Жазың дей үйрөнгүлө. берем да, эсептеп, Жазың, канча адам эсептең. заказ жазып атат депчи. Ошо. Салам, жаңы кошулгандар. Кандайсыздар? Кыздар, эми бул жерде канча жаштасыз дейт Умидачы. Ой, жашымды сурабагыла. Жашымды эч качан айтпаганмын балдарыма. Канчага киргенсиз десе, 20га деп коем. Азыр уже укпай коюшту, а коюңузчу деп, уже чоңоюшуп. 1985-жылмын, 10-октябрда төрөлгөнмүн, Араван айылында. Мен чоң жашым, канча жашка чыгып каласыз ошондо? 34пү? 34, 35 жаш. Көрдүңүздөрбү, кыздар, 35 жашында уже отуруп эле, нары бери үйдө отуруп, директор статусун ачып, 2,5 миңдей айлык чыкты эле сизге. 2,5 миңден сразу Сразу, 17-16 миң сомго сразу көтөрүлүп кеттиңиз, а? Көрдүңүздөрбү, сонун. Акча жок дегендер, кыздар, бул акча бар чындыгында, личный счетко баардыгыбызга түшөт. Акчаны 2000ден баштап 15 миңге чейин бюролорго арыз жазып туруп, ошол жактан ала беребиз. Арыз жаздыңызбы? Ооба, жазып койдум, ооба. Бизге кечээ түштү айлыктар, сизге дагы? Бизге 20сынан кийинки. Жакшы. Анан быстрый старт менен директорский ачканыма уже 1000 евродон биздики 2000 евро еврого көтөрүлдү. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Бизде ушундай сонун акция башталган, кыздар. Кечеги январь айында жаңы чыккан вице директорлорго үч жолу директор статусун көрсөтүп, 3 айдын ичинде командасы менен 25 000 балл жапса жана лично өзү 300 баллдан 3 ай жапса, уже 3 айдан кийин 1000 евро премиясын алат. Дагы 3 айдан кийин уже директор статусун алты жолу кармаганы үчүн дагы 1000 евро премия алат. Эгерде ушул каталогдо да 2000 евро, вообще круто, сонун акча да. Үйдө отуруп акча тапсаңыз, бул вообще сонун. Азыр сиз Сахип эжени бир веткаңыздан чыгарсаңыз и бир веткаңыздан Умид эжени чыгарсаңыз, сиз уже золото статусун ачасыз 6 айдан кийин, жок, 5 айдан кийин. Уже бир ай өтүп кетти уже. Өтүп кетти. 1000 евро премияңызды аласыз директорлук жапкандан кийин. Сразу ушул каталогдо эки директор чыгарсаңыз, дагы 6 айдан кийин, ошондо айма ай дагы 2000 евро премия аласыз да. Буюрса. Сентябрга, кудай кааласа, 2000 евро премия отдельно, 1000 евро, ошондо 2 айдын ичинде. Иншалла. Насип кылсын, а иштеш керек, план кылыш керек, кыздар. Мисалы үчүн, эртең менен ишке барасыздар, кечке чейин иштеп келесиздер дагы, ал акчага сиздер уже билесиздер да, канча айлык алышыңыздарды билесиздер. Мугалимдер 15 000 алат минимум, 10 000 алат дейли, врачтар 10 000, 8000, 12 000 алат сөзсүз түрдө. Эми ошол нерсени сиздер билесиздер: кийинки айда мага 12 000 айлык чыгат, кийинки айда 15 000 айлык чыгат деп билесиздер. Ал эми биосиде айлык чектелбейт, өзүңүз каалаган иштегенге жараша. Ошого жараша счетуңузга айлык түшө берет. Ошол, кыздар, баардыгыңыздарга жуксун. 2000 евро бул 180 000ден 160 000 да, директорский айлыгы кошулуп, ошондо где то 200 000дей айлык чыгат да, кыздар. Вообще сонун, насип кылса, кудай кааласа. Мээнет жерде калбайт эч качан. Туура. И плюс бизде бонус развития деп коет, кыздар. Директор статусун ачты, сиз ачтыңыз, ушул айда дагы 300, кийинкиде дагы 300 жапсаңыз, айлыгыңыздан бөлөк 18 000 рубль счетуңузга түшүп калат да. Ошондо кийинки айда заказдарыңыз почти бекерге келип калат, айлыгыңызда баллыңызды дагы жаппай, нак колуңузга ала бересиз. Кайда жүрүшөт? Жок, бермет. Биз дагы, менде, мисалы үчүн, сетке келгенге чейин 2 ай, 2 жыл мурда мен директор боломун, командамда директорлор болот деген вообще ой болгон эмес. Мен жөн гана мамлекеттин ишинде иштеп эле жүргөнмүн. 4,5 миң айлык, анан кошумча акча менен где то 6-7 миң айлыкка 3-4 жылдан бери иштеп эле келгенмин. Эч качан оюмда ошол бир күнү директор боломун деп вообще ойлогон эмесмин. Бирок ушул старший медсестра болуп дагы иштегенмин, фельдшер болуп иштеген. Ошондо жетекчи болгон жаккан магачы. Ошо. Жетекчи болгон сонун. Өзүгө жараша кыйынчылыктары бар, маасулияты бар. Деп айткан менен, биздин жумушта жетекчи болуп, директор болуп буйрук жасабайт да аркасындагыларга. Сен мына ишти кыл, давай деп буйрук жасабайт, свободный график. Жол көрсөтөт. Болгону жол көрсөтүп турат, өзү басып өткөн жолду башкаларга үйрөтүп турат. Директордун милдети мына ушунда, кыздар. Ошодо издесеңиз табасыз, ошондой директорлор толтура, командабызга кошулуң. Жакшы эле эме кылыш керек да. Бул кыз азыр Ысык Көлдөн, биздин командабызда. Уже иштейт да. Ишенип ишенбей бул дагы заказын кетирген сразу. Азыр буга дагы айлык чыкты. Бул каталогдо азыр дагы заказын жазып, уже Ысык Көлдөн команда түзүп баштады. Жазга чейин директор статусун ачса, Ысык Көлгө барып келебиз. Барабыз, буюрса. Кудай кааласа, ошол кыздар. Ар бир региондо, буюрса. Директорлорубуз өсүп атат, кудайга Өсүп атат. шүгүр, лидерлерибиз бара бара өсүп атат. Лидерлер чыгып атат. Иштеп атасыздарбы, сөзсүз директор болосуздар да, кыздар. Директор болгон бул оңой Токтош эле. керек эмес, кыздар. Директор болом дебеңиздер, мен аркаман директорлорду чыгарам десеңиздер, уже аларга дагы жол ачылат да. Мен директор болом десеңиздер, уже аркаңыздагылардын жолун тороп койгон болосуздар. Умида эже айтмакчы, бриллиант болом деңиздер. Ошо чоң максат коюңуздар, кыздар, эч качан кичине нерсени ойлобаңыздар. Алла Таала айтат экен да: сен чоңду көздөсөң, мен аны жарымын дагы берем дейт экен да. Например, мен бир китепти окуганмын: куяшты көздөсөң, күндү көздөсөң, айга точно жетесиң экен да, айды көздөсөң, жылдызга жетесиң экен. Ошон үчүн эң максат чоңун койгула. Сиздерге мен берип кете турган ушул эме, советим да ошо. Эми сизге бир суроо да. Эми ар бир каттаган адамыңыз заказ жаза бербейт да, туурабы? Туура. Заказ жазган адамдарыңыз башка бир структурага дагы өтүп кетип атат, аны көрүп атабыз. Аларга эмне деп атасыз? Сиз алардын аркасынан кайгырып калып атасызбы же? Жок, насип, кыздар. Ар бир келген адам өзүнүн насиби болот да. Например, кудайым мени бир нерседен бир сактаганбы же бир нерсе ушул кыздын насиби кошулбаганбы, ал биздин командада иштебей койду, но анын артынан бизге чоң, вообще. Ошондо 9 проценттеги лидери, 9 процентте, бир каталогдо 9 процентке чыккан лидериңиз чын эле башка бир командага кетип калды. Ооба, кетти. Ошого кайгырып дагы отурбаппыз. Жок, вообще. Отурбаппыз. Ошондой Ал кылбадык. кетсе, бизге сонундары келет дедик, алар кетти. Күчтүү лидерлер Сразу келди. ошол каталогдо директор статусун ачты да, кечээки каталогдо. Ошондуктан Мындай настройдон экен баардык. Настройдон, ооба. Ага мен мындай кайгырып, ой, кетип калды, энди унун командасы неме болот? Менин командама Неме, кандай балл топлойман деген нерсе болмады да, кыздар. Демек, битта yomonlikni orqasidan Сөзсүз жакшылык yaxshiligi келет. Bo'ladi. Ana shu narsani unutmanglar. Albatta, liderlarni orqasidan qayg'urish kerak emas, наоборот, quvonish kerak. Ооба. Undan ham kuchlilari keladi. Хавас кыла бериңиздер. Хавас кылсаңыз, ошондо жетесиздер да. Мындай адамга суктаныш керек, хасат көз менен мындай жек көрүп же болбосо ичи тарлык кылсаңыздар, ал нерсе болбойт да. Канчалык сүйүнүп, биз менен кошо сүйүнүп, биз менен кошо ушинтип жүрө берсеңиздер, сөзсүз ийгиликтүүлөр менен жүрсөң, ийгилик жугат экен. Жугат, атмосфера ошондой болуш керек. Ооба, обязательно. Сахби эже, кийинки жолу Кызыл Кыяда жолугушуу, буюрса. Кудай кааласа. Ошол, кыздар. Майли. Анан азыр менин сумкам каякта экен? Мына. Кыздар, анан кечээки каталогдо айтып аткандар, мынакей сумка, Биосинин сумкасы кандай болуп атат деп аттыңыздар эле. Мынакей, менин Биосиден алган сумкам, эко кожа. Мына жерде темирлери дагы аябай жакшынакай, мына. Чоң болот анан. Чоң экен, мына чекелерин бошотуп туруп, уже мындай балалууларга сонун да. Кыздар, Биосинин товарларын толтуруп алып дагы жүрө бересиздер. Анан материалы дагы эко кожа, 100% кожа эмес, бирок эко кожа. Саякатка чыкканда. Атайын, ооба, ошону ниет кылып алганмын, конференцияларга атайын Биоси болуп барам деп. Мындай атайын Биосинин ушундай сонун брошкасы. Бул дагы темири дагы жалтырак, сонун экен, мындай типа алтынга окшошчу, мындай өчүп кете турган деле түрү жок да. Акчасына стоит деп ойлоймун, анткени уже колуң менен кармалганда вообще башкача. Атайын Биосинин мындай специально жазуусу бастырылган. Три в одном болот, бул үч набордо үчөөсү болот. Азыр мен просто бирөөсүн эле көтөрүп келдим. Мындай узун ремешкасы болот и мындай кичинекей көтөрө турганы болот. Эми бул сумкамдын ичинде эмне бар, кыздар? Сумкамдын ичинде сонун нерсе бар. Мен өзүм Кульминацияга жеттик окшойт. Кульминация чекитине жеттик, кыздар. Демек, мен 1900 баллдан 5000 баллга секирсе болот, Умид эже, деп айтканмын да. Сиздин колуңуздан келет, сиздин структураңызда уже 100дөн ашык адам бар, ошонун 50сүнө эле уже заказ жаздырсак, сиз директор болосуз деп айтканмын. Ошол мен мунун директор ачышына уже көзүм жеткен дагы, бул эжени дагы аштырышка мен ишендире алдым да. Себеби бул бир аз сомнение кылышы мүмкүн эле, 1900 баллдан кантип өтөм деп. Сиз жетесиз, сиз жетсеңиз, мен алтын шакек алып берем дегенмин. Сөз неме кылганымда алтын шакегимди ала келдим. Рахмат. Мынакей, кут болсун алтын шакегиңиз. Рахмат. Кең насип кылсын. Сөзүмө турдум, алтын шакекти эсине жеткирдим, аябай сонун. Эми, кыздар, бул жерде дагы бир эки немелерден алып келгенде бир жолу көрсөтөт элек. Колуңуздун размерин неме кылбапмын, батпай калды. Батпаса, старшийга батат. Жок, батат. Батат экен, болду, как раз экен. Молодец. Кыздар, мына. Мынакей. Көрсөтүп коеюн. Насип. Рахмат, Чынара, баардыгыңыздарга чоң рахмат, кыздар, ушунчалык урматтап, ушунчалык команданы. Атайын неме, размерин дагы сураган жокмун, батат деп эле алдым да. Буюрса, ооба, өткөндө сүрөттө көрүп эле өзүмө жакты. Уже немеге, рекламага чыккан бул шакек, уже видеолор жасалган. Мындай белек алганга караганда белек берген сонун да. Азыр сизден көрө мен сүйүнүп атам да. Рахмат, кыздар, баардыгыңыздарга, ушунчалык урматтап келгениңиздерге баарыңыздарга чоң рахмат, Чынара. Күтүп отургандар, азыр ушул аудиториядагы кыздар, баардыгыңыздар директор болосуздар, анткени сиздерде дагы ичиңиздерде кичине бир кызыгуу сезими бар да, мен дагы директор болсом ушундай болот деп. Сиздерде дагы болот, кудай буюрса. Бул директор болгон эң оңой, кыздар. Лидерлерди өстүрүш керек. Аркабыздан ар бир келген новичокко жакшы мааниде айтып берсек эле компаниянын мүмкүнчүлүктөрүн, алар сөзсүз түрдө иштейт да. Биз жарым жартылай айтып коебуз же болбосо айтып жүргөн адамыбызды ошол бойдон айтпай уктатып коебуз. Ошол ошентип эле командабыз иштебей калат да. А Умида эже, ишенсеңиздер, мен группасында бармын, группасында күнүнө сабак өттү да. Бир карасаңыз, мотивация туурасында, бир карасаңыз, продукциялар туурасында, тындырган жок группанычы. Информация берилген сайын адамдарда уже кызыгуу ашып, уже ар бир продукцияларын көрүп, бир айдын ичинде аябай көп активация болду ошол. Рахмат, кыздар, баарыңыздарга жумуштуу болсун. Сиздерге дагы болот наставник менен, спонсор менен. 18, давай, неме берме, давай, директор, ушул каталог ачсаң, сага дагы алып мартта барамын деп. Бул традицияны биз узартабыз, буюрса, кыздар. Командама айтып кетейин, традицияны: ким директорский ачканга алтын шекек даяр, канча болушунан катый назар. Ооба, бул как мындай мотивация болот да, кыздар. Мындай белектен деле эмес, главный ошол ортобузда сый урмат болсун, бири бирибизгечи ортобузда ынтымак болсун, командабыз гүлдөп чоңойсун. Базаргүл, сага дагы алып берем. Ал үчүн директор статусун мен кимге алып берем, баардыгыңарга директор болсоңор алып берем деп айта албайм. Себеби мен уже эсептей баштаймын да, эсептей баштаймын. Уже эсептеп туруп, ким ошол айда директор статусун ачса болот, уже мен да башынан эсептеп көрүп беремин дагы, если ачканга боло турган болсо, ошол адамга айтамын: демек, сизде азыр ушул каталогду ачууга мүмкүнчүлүгүңүз бар экен, давай мен дагы сизге фокусту коеюн, сиз дагы жумушту баштаң, экөөбүз иштеп туруп, чындыгында ушул директор статусун ачсаңыз, мен алып беремин дегенмин. Уже көзүм жеткен, эсептесем, уже Умида эже ачса болот экен. Умида эжеге давай дедим, ачты, уже алтын шакектин ээси болду. Ваадасынын үстүнөн чыкты, кыздар. Биз ам ушунун аркасынан ваада беряппиз, вааданын үстүнөн чыгыш керек. Демек, бул мен директорский очаман деп койгон менен ochilib qolmaydi. Buning uchun harakat kerak, izlanish kerak, ko'proq odam bilan muloqotga kirishimiz kerak. Mana, offlayn, onlayn deyapmizu, hammasida to'liq ishlash kerak, kutib o'tirishimiz kerak emasda. Demak, onlayn bilan ishladimmi, bo'ldi, shu bilan cheklanib qolish kerak emasda уже. Звонок келип калатат. Onlaynda ham xuddi shunaqa, offlaynda ham xuddi shunaqa. Qanaqa sharoit bo'lishidan qat'iy nazar. Aytishdan to'xtamasligimiz kerak, harakatdan to'xtamaslik kerak. Бир жол токтуңузбу, отуруп калбаңыз. Даже Умида эже жок деген жок. Умида эже жоктор наракта турсун, командасынан уже башка бирөөгө өтүп кетканын көрүп туруп дагы сынган жок да. А сиздер жок десе отуруп калбаңыздар да. Эми Умида эжеде сонун көрдүңүздөрбү, канчалык, мындайча айтканда, ичи кеңири адам да. Эки үч адамы кетип калганын экөөбүз явно көрдүк дагы, мейли, алар кетсе, анын ордуна бизге Кудайым ушунчалык берет дедик, жүрөгүбүздү кең кылдык. Андан сырткары ошого карата бизге Кудайым берди да. Демек, кыздар, иштебеңиздер. Регистрация болдуңузбу, ишти баштаңыздар да, ар бир тааныштарыңыздарга айтып чыга бериңиздер. Анткени Биоси уже Кыргызстанда ушунчалык жайылып атат да, ушунчалык. Сиздер азыр бир аз кызыкпай атканыңыздар үчүн жумуш кандай кетип атканын билбей аткандырсыздар. Биз күнү түнү ушинтип иштеп, изилденип атканыбыз үчүн биз уже көрүп атабыз, ушунчалык Кыргызстанда өнүгүп атат. Кыргызстанда эле эмес, Москва, Өзбекстан, Тажикстан, даже Италия, Франция, Америка, Грузия, ушул жактардан мен иштеп аткандарын уже көрүп таң калып атамын. Уже маркетинг план Биосиде аябай жеңил. Ошондуктан отурбаңыздар. Регистрация болдуңуздарбы, баштаңыздар. Баштаганда эле уже сиздерде Алла Таалам өзү эле жол көрсөтө баштайт. Мээңиздер дагы сиздерге сонун бир пландарды түзө баштайт да. Ошого карап, анан эле уже эле директор статусун ачып аласыздар. Бул оңой, баардыгыңыздарга насип кылсын. Эмнеге кетет? Ооба, ошондой экен да, беш кол тең эмес экен да. Ким билет, ошол жакта иштөөнү туура көрдү окшойт. Биз дагы унчукпадык, бирок бизге андан күчтүү лидерлер ушунчалык көп келип атат. Өзү дагы өкүнүп бир күнү өтөт алчы, ошону күтүп атабыз. Кудай кааласа, өзү түшүнүп. Бизнести түшүнбөгөн адам ушундай болот да, бизнести түшүнбөгөн адам ушундай болот. Анан наставники дагы иштебей коюп, ошол менен болуп кетти окшойт. Андан кийин уже Умида эже иштегенин билип, азыр ал дагы уже өкүнүп атат эми, бирок уже поздно. Демек, саат канча болуп калды? 12 болуп калыптыр. Биздин убакыт бир аз бүтөйүн деп калды, кыздар. Калганын группаларда улантабыз. Баардыгыңыздарга рахмат көңүл бурганыңыздарга. Rahmat, qizlar, hammanglarga. Турцияда иштеген кыздар иштесе болот, ооба. Демек, кантип иштейт? Если Биоси иштебей аткан мамлекеттерде через почта, почта аркылуу алдырып алса болот. Почталар иштеп атат азыр. Акчасын дагы ошол почта менен байланышып, товарларды алса болот. Демек, кыздар, баардыгыңыздарга күнүңүздөр жакшы өтсүн. Аудиторияңызга жакшы бир каалоо тилектерди айтып койсоңуз. Qizlar, hammanglarga ishlaringlarga omad tilayman. Bundan buyog'iga, xudo xohlasa, mana shu fevral oyida direktor statusini ochaman deganlar direktorlik statusiga harakatinglarni tezlashtiringlar. Уже отчеттор башталды. Отчетlar boshlandi. Bugun mana 18-fevraldagi комплимент подаркamiz tugayapti, mana shuni oxirgi kuni. Demak, отправка bo'ladi заказlar, bundan xabaringlar bor. Demak, kim qanaqa statusni boshlangizlar. Kim qanday statusni oldiga qo'ygan bo'lsa, maqsad qilib qo'ygan bo'lsa, albatta yetasiz. Buning uchun harakat kerak. Kunda ana shu maqsadingizni ikki uch martadan o'qing. Iloji bo'lsa, peshonangizga qo'yib olasizmi. Көрүнө турган жерге коюп алыңыз. Affirmatsiyani qiling, vizualizatsiyani yasang. Shunda hammasi o'z o'zidan bo'ladi. Жашына карысына карабай баардыгына бирдей айтыңыздар. Анткени азыр 55 жаштагы, 52 жаштагы эжелер уже директор болуп атат. Пенсияда үйдө отурганча эле мага сонун акчалар түшүп атат деп ошол эжелер иштеп атат. Жашына карабаңыздар, жашпы, карыбы, баардыгы бирдей жуунушат. Кандай адам болушуна карабаңыздар. Ал эптей албайт деп отурбаңыздар да. Ал эптей алабы, албайбы, ал balkim siz o'ylagan odam eplay olmaydi degan odam emas, kuchli bir lider chiqib qolishi mumkin. Direktor chiqib ketadi. Ооба, lekin judayam kuchli ishongan odamingiz токтоп калышы мүмкүн, ооба. Ошондуктан, кыздар, баардыгыңыздарга ийгилик. Эми буюрса, сүрөттөрдөн жөнөтөбүз группаларга. Азыр жолугушуу уюштуруп атабыз. Тынч болуңуздар. Кийинки интервьюну буюрса Сахиба эжеден алабыз. Директор статусун ушул айда ачат. Иншалла. Канча адам кирди?